Өлкөнүн 2021-жылдан 2025-жылдарга карата маалыматтык саясаттын концепциясын долбоору иштелип чыгып, коомдук талкууга коюлду. Бул боюнча бүгүн борбордо өткөн маалыматтык саясаттын концепциясын иштеп чыгуу, мамлекет менен медианын диалогу деп аталган улуттук медиа форумда медиа тармактын, мамлекеттик органдардын, эл аралык жана коомдук уюмдардын өкүлдөрүнө сунушталып, концепция Кыргызстандын маалымат саясатынын бирдиктүү иштешине, маалыматтын жакшырышына жана жаңыланышына таасир берери белгиленди. Өтүп жаткан иш-чара өтө маанилүү деп эсептейм. Мына азыр учурда бизде жаңы конституциябыз кабыл алынды. Ушул маалымат тармагы боюнча айрым мыйзамдарыбыздагы толукталып иштелип чыгууга тийиш экендигин эксперттер менен талкуулаганда көрүп атабыз. Маалымат тармагы боюнча дагы бүгүн бир топ элибиз жаңы кадамдарды күтүп аткандыгын сиздер жакшы билесиздер. Ошондуктан бул түзүлүп аткан концепция өтө маанилүү. Иштелип чыккан концепциянын негизги өзөгү Кыргызстандын маалыматтык суверенитетин камсыз кылуу, медиа секторду өнүктүрүү, сөз эркиндиги жана пикирлердин ар түрдүүлүгүн коргоо үчүн шарт түзүүгө багытталган. Мындан сырткары мамлекеттик маалымат тармагында улуттук медиа холдинг түзүү, анда коңшу Өзбекстан, Тажикстан сыяктуу мамлекеттер менен биргеликте контент түзүп, медиаларды бирдиктүү саясатка алып келүү. Концепциянын артыкчылыктуу багыттарынын бири ЖМК жөнүндө мыйзамдарды жөнгө салуу болуп эсептелет. Разработкада 1000ден ашык киши катышты. 500 жана анкетирование аркылуу жүргүзүлгөн. Анкетирование, ошол анкетирование жыйынтыктары баардыгы ушул разработкада проект долбоордо камтылган. Мындан тышкары 500ден ашык 4 жолу региондордун баардыгында рабочий группалар чогулуп, отуруп дастат этип, буга чейин жана фокус группалар түзүлүп, атайын бир иштер жүргүзүлгөн. Ошонун баары сунуш пикирлери камтылып, ушул концепциянын долбооруна киргизилди. Долбоор 2020-жылдын май айында Маданият министрлиги тарабынан сунушталып, концепциясы акыркы 6 айда кызыкчылыгы бар тараптын катышуусунда иштелип чыккан. Анда медиа уюмдардын жана контент өндүрүүчүлөрдүн, мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын, коомдук жана ишкердик уюмдардын, билим берүү мекемелеринин өкүлдөрүнүн катышуусу менен даярдалган. Андагы жоболордун биринде жаңжал орун алган жерди чагылдырган, журналисттердин коопсуздугун камсыздоо боюнча да жобо камтылган. Ага кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжал мисал. Форумга атайын Таластан келген Талас облустук медиа борборунун башкы директору Эрмек Үмөтов жаңжал чыккан жерди чагылдырган журналисттердин коопсуздугун камсыз кылган көрдүктүү аракеттер жасала электигин белгилеп, коркунучтан сактоо өкмөт же жаңжалга жооптуу адамдар камсыздап бериши керек деген сунушу менен бөлүштү. Буда биринчи кезекте аларга баягы техникалык жактан жакшы жардам болуш керек. Техникалар жетишпей калат. Же болбосо ошол бир эле учурда мисалы үчүн транспорттук каражаттардан жакшы жардам болуш керек. Үчүнчүдөн мына ачык айтыш керек. Баягы аны сактоочу каражаттардан жардам болуш керек. Мына ушул жагдайлардан ала турган болсок, менин оюмча, андан бөлөк да бир топ баягы коркунучтан сактай турган каражаттарды түстөн түз ошо өкмөт же болбосо ошол жаңжалдын баягы учурунда ошого жооптуу адамдар, жергиликтүү бийлик ушунун баарын чечип берсе, менин оюмча коопсуздук сакталат деп ойлойм да. Концепцияда кесипкөй журналисттерди даярдоодо бир топ кийимчиликтер, мамлекет же эл байланышта артта калуу орун алып жатканы белгиленген. Муну Эрмек Үмөтов басма сөз өкүлдөрү окуу жайды бүткөндөн кийин көбүнчө практикага басым жасаган менен байланыштырат. Ошол эле учурда жогорку окуу жайдагы окутуунун программасын 21-кылымга ылайыктап иштеп чыгып, теорияны азайтуу керек деген сунушун билдирди. Ушу концепцияда айтылгандай, ошол журналисттерди окутуунун программасын өзгөртүш керек. Себеби дегенде мен айтар элем, мына мен региондон келген журналист катарында айтып коеюн. Ошол мисалы үчүн 4 жыл эгерде биз журналистти даярдап университетте окута турган болсок, 2,5 жылга жакын түстөн түз ошол медианын өзүндө практикалык ишти иштеш керек да. Анан бизде көбүнчө баягы теориялык билим алган басымдуу болуп кетип атат дагы. Ошон үчүн мен оюмча ушул журналист кесипти даярдоодо кичине кемчиликтер кетип атат. Ошондой эле COVID-19 пандемиясы жана маалыматтын булагына айланган интернет тармагы да камтылган. Өзгөчө маалыматтык согуш орун алган учурда мамлекет менен элдин байланышы тыгыз болуусу талап деген сунуштар берилген. Мындай пикирде кошулган Тентек анимациялык компаниясынын негиздөөчүсү Жалил Мукамбетов концепцияга интернет боюнча биринчи сунуш катары кол тийбестик, интернет коомчулугу менен баарлашуу маселесин жана интернеттеги кыргызча контентти жогорулатуу маселесин көтөргөнүн айтат. Биздин сунушубуз ошол интернетке биринчи интернет түшүнүү, интернет коомчулук менен сүйлөшүү, анан кийин гана интернет боюнча долбоорлорду чыгарууну сунуштадык. Жана башка жактан бизде бүгүн
башка мамлекеттер менен согуштар Тажикстан менен согуш болду жана башка эмелер интернет жана биздин улуттук суверенитет боюнча сүйлөшүү болду. Бул жакта мисалы үчүн бир жактан биз бийликти сындайбыз, бирок башка жактан биз бийликке жардам да бериш мүмкүнбүз. Ошондуктан мисалы үчүн маалыматтык согуштарды утуу үчүн кандай кызматташуу керек интернет коомунун жана мамлекеттин жана медиа коомунун жана мындай НПОлордун биргелешкенде жакшы жумуштар чыгышы мүмкүн. Ошону да сунуштадык. 5 жылга мерчемделген маалыматтык саясаттын концепциясынын долбоору маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан демилгеленип, Европа биримдиги каржылаган медиа холдинг долбоору тарабынан колдоого алынган. Мындан ары долбоор коомдук талкуу үчүн Кыргыз медиа интернет басылмасына жайгаштырылат. Ага сунуштарын берүү үчүн маданият министрлигине кайрылса болот. Долбоор коомдук талкуудан кийин атайын токтом менен кабыл алынып, ал министрлик менен макулдашылат.